Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына биз Планета деген программабыздын кезектеги санын сиздерге сунуш кылмакчыбыз. Мына өзүңүздөр баамдап калсаңыздар керек, биз бул программабызды эл аралык баяндама деп аталат дагы. Планетабызда болуп аткан эң негизги окуялар, фактылар жана өлкөлөр тууралуу баяндап бермекчибиз. Эмесе биз менен бирге болуңуздар. Кийинки убакта көз ачыктыгы менен белгилүү болгон Ванганын калтырып кеткендерин өтө көңүл коюу менен карап калдык. Эмне үчүн? Анткени анын айткандары чындап эле факты жүзүндө айланып кетүүдө. Ушул Америка жөнүндө, Америка Кошмо Штаттары жөнүндө ал көз ачык эмне деп айтып кетти эле. Американын эң акыркы күчтүү президенти афроамерикалык болот деген. Демек ал Обаманын айткан жери жокпу деген дагы суроо туулбай койбойт. Анткени кийинки мезгилде Америка мурдагы лидерлик касиеттерин жоготуп баратат деген маселе дагы чоң көтөрүлүүдө. Мына жакында болуп өткөн шайлоодо мындан ары Американы ким жетектеп кетет? Анда пайда болгон проблемалары кандай чечилет деген өтө оорчундуу, өтө оор суроолор коюлду. Анткени бир кездерде Америка Кошмо Штаттарынын коргоо министри болуп, андан кийин ЦРУнун директору болуп иштеген Леон Панеттинин айтымына караганда, ушул сырткы конфликттерге Американын аралашуусу өтө көп экономикалык чыгымдарга алып келди дагы Американы дээрлик алсыратып таштады дегенди айтты. Албетте, толук бойдон алсыратпаса керек, бирок анын экономикасына ошол сырткы конфликттерге аралашып, кайсы жерге болбосун куралдуу күчтөрүн жөнөтүү маселеси Америка Кошмо Штаттарынын казынасына өтө оор жоготууларды алып келгендиги бардыгына белгилүү. Ал эми кетип аткан президент Обама болсо, мына ошол нерсени башкача жүргүзүүгө аракет кылгандыгы менен да белгилүү болду. Ал сырткы конфликттерге эмес, Американын ички проблемаларын чечүүгө басым жасады. Ал эми мына шайланган президент кандай кадамдарга барышы мүмкүн? Албетте, алар дагы дал ушул маселени улантууга туура келет. Себеби дегенде, Америка азыркы учурда дүйнөлүк лидер деген өзүнүн атынан сөз жүзүндө гана эмес, факты жүзүндө дагы ажырап жаткандыгын бир топ аналитиктер баса белгилеп жатышат. Ага мисал катары, мисалы Сирия жаңжалдарында негизги ролду Россиянын ойноп жаткандыгын, ал эми Кытайдын экономикасы өтө күчтүү өнүгүп, Американы такымдап кууп жетип калгандыгын дагы келтиришүүдө. Албетте, Америка Кошмо Штаттары алсыз өлкөгө азыр эч качан айланбайт. Бирок ал дүйнөлүк лидерликти талашууда бир топ проблемага туш келүүдө. Мына ушундай маселелерди жаңы президент кандай чечет? Ал башка күчтүү өлкөлөр менен эмне деген мамилени түзөт? Айталык, алар шайлоо жүрүшүнүн учурунда, шайлоо кампаниясынын жүрүшүнүн учурунда ар кандай маселелерди козгогондугу белгилүү. Айрымдары болсо, ушул кээ бир күчтүү өлкөлөр менен конфронтацияга баргандан кайра тартпай тургандыгын деле айтып жатышкан. Бирок шайлангандан кийин президенттин сөзсүз көз карашы гана эмес, анын кылган аракеттеринин формасы дагы өзгөрөт. Мурдакыдай өтө катуу нерсени дипломатиялык жол менен айтууга туура келет. Мына ошол шайлоонун жыйынтыгы менен сиздерди тааныштыруудан мурун айта кетүүчү нерсе, Америка Кошмо Штаты баары бир дагы ондогон жылдар бою планетадагы эң күчтүү жана көп маселени чече турган мамлекеттин бири бойдон кала тургандыгы чындык. Шайлоонун мындай жыйынтыгын Америкада да, планетанын башка жактарында да эч ким күткөн эмес. Көпчүлүгү Хиллари Клинтондун оңой жеңиши тез эле келет деп ишенип турушкан. Бирок андай болбоду. Дональд Трамп далай добуш айырма менен атаандашта жеңип кетти. Адегенде мындай жыйынтыкты Америкада жана батыш өлкөлөрүндө алдастап кабыл алышты. Клинтондун тарапкерлери терең кайгыруусун жана көз жашын жашырышкан жок. Батыштын өлкө жетекчилери Трампты салкын куттукташты. АКШнын чет өлкөлөрү менен мамилеси кандай өзгөрүүгө дуушар болот деп кулак түрүн күтүп турушат. Маселен, Трамп АКШ башында турган НАТОны катуу сындап келген. Ал Америка, Европа менен Азия өлкөлөрүн мындан ары бекер коргой албайт деп билдирген. Ошондой эле жаңы президент Россия менен мамиледеги тирешкен абалды оңдосо болот деп ишенет. Ошондо планетанын көптөгөн татаал маселелерин оңой чечүүгө мүмкүнчүлүк ачылат. Ал соода экономикалык байланыштарын өзгөртүлүшү керек деп эсептейт.
Антпесе АКШ-нын бюджетине катуу күч келип жатат. Дональд Трамп мындай радикалдуу кадамдарды кантип ишке ашырат? Бул өтө татаал суроого жакынкы айларда жооп бериле баштайт. Бир нече вакыт мурда Европада бир өтө оорчундуу окуя болуп кеткендигин көпчүлүгүбүз жакшы билебиз. Анткени ошол Европага дагы эмес, планетадагы эң күчтүү деп эсептелген мамлекеттин бири Улуу Британия Европалык кошундан чыгып кетүү аракетин ачыктан ачык жасады. Референдум өткөрүлдү. Мына ошол референдумдун натыйжасында көпчүлүк ошо референдумга катышкан Улуу Британиянын калкы ошол Европалык кошундан чыгып кетүү маселесине макул экендигин билдиришти. Мунун өзү Европаны шок кылганга алып келди деп дагы айтышууда. Эмне үчүн мунушундай кадамга барды деген суроо туулбай койбойт? Эң биринчиси бул экономикалык маселе экендигин дагы айтышууда. Ал эми экинчиси болсо качкындар проблемасы болуп калды өңдөнөт. Анткени Европа бүгүнкү күндө жөн гана ошондой бир ажырамга туш келүү проблемасынан сырткары эң эле негизгиси качкындар проблемасына, ал экономикалык, социалдык керек болсо саясий маселелерге келип такалгандыгын биз өткөндө сиздерге айткан элек. Мына ушул Британиянын калкынын Европалык кошундан чыгып кетишине өтө чоң түрткү берди окшойт. Ал эми мындан сырткары дагы бир топ ачык жана жабык факторлордун бар экендиги белгилүү. Бир тобу албетте Британиянын ушул Европалык кошундан чыгып кетишин каалаган жок. Алардын арасында Дэвид Кэмерон, ушул өлкөнүн мурдакы премьер-министри да бар эле. Бирок анын аракетинен эч натыйжа чыккан жок. Британиялыктар өзүнүн лидеринин канчалык жанталашып айткан сөздөрүн дагы кулак какпай коюшту дагы. Ушул Европалык кошундан чыгып кетүүгө кол көтөрүп салышты. Мындан ары окуялар кандай өнүгүшү мүмкүн? Бул жеке эле Британияга эмес, Европа деген бир топ бай тарыхтуу өлкөгө кандай таасир этет? Бул бүгүнкү күндүн Европа үчүн эң чоң суроолорунун бири. Улуу Британиянын Европалык кошундан чыгып кетишин ар өлкөнүн лидерлери жана саясий төбөлгө кирген инсандары ар түрдүү кабыл алышты. Ошол кезде чыккан басма сөздө негизинен Европалык кошун өтө катуу сокку алды деп ачык эле жазып чыгышты. Башкасын айтпаганда кошуундун бюджети да чоң жоготууга учурайт. Мисалы, Улуу Британия 2015 жылы ЕС'тин бюджетине 13 миллиард фунт стерлинг өлчөмүндө акча которгон. Бул эбегейсиз чоң каражат. Өзүнүн улутчулдугу менен айырмаланган француздардын улуттук фронтунун жетекчиси Марин Ле Пен Улуу Британиянын бул кадамын абдан туура деп баалады. Анын ою боюнча Франция да дал ушундай чечим кабыл алышы керек. Ансыз деле Европалык кошуундун ажырымы күч алууда. Голландиянын Эркиндик партиясынын лидери Герт Вилдерс дагы өз өлкөсүндө ушундай референдум өткөрүүнү сунуш кылды. Улуу Британиянын өзүндө да Европалык кошуундан чыгып кетүүгө каршылар деле арбын. Маселен, Шотландиянын жана Түндүк Ирландиянын калкынын басымдуу бөлүгү кошуундан чыгып кетүүгө каршы. Бирок алардын пикири жалпы натыйжага таасир эте албады. Ал эми Европа Кеңешинин төрагасы Дональд Туск бул референдумдун жыйынтыгы Европалык кошуундун биримдигине тескери таасир эте албайт деп билдирди. Жалпылап айтканда, Улуу Британиянын кошуундан чыгып кетүү кадамы ЕС'те кризис тереңдеп баратканынан кабар берет. Мындан 150-160 жыл мурун табылып, планетабыздын өсүп өнүгүп, илимий техникалык жактан өсүп өнүгүшүнө катуу таасир эт кен зат бул мунай зат болуп саналарын баардыгыбыз жакшы билебиз. Мына ошол нефтинин табылышы менен илимий техникалык прогресс өтө алдыга кетти десек дагы жаңылышпайбыз. Анткени көптөгөн техника, анын ичинде транспорт техникасы мына ошол мунай затсыз иштебейт. Дүйнөдө нефтинин эң бай жайгашкан өлкөлөрү бар экендиги белгилүү. Нефти бир кезде жашообуздун негизги отун энергетикалык булагына айланган кезде ал өлкөлөр дагы ушул абдан бай мамлекеттерге дагы айланып кетишти. Мына ошол кара алтындын тегерегинде далай-далай талаш тартыштар, жөн гана илимий конференциялардагы, жолугушуулардагы талаш тартышкан эмес, согуш аракеттери да чыккандыгы белгилүү. Эмне үчүн жакынкы чыгыш
ушул ондогон жылдар бою ар түрдүү конфликттердин чордонуна айланды. Анткени дал ушул жакынкы чыгышта нефтинин эң бай запастары жайгашкан. Бир топ мамлекеттердин өсүп өнүгүшүнө, керек болсо кулап калышына дагы мына ушул кара алтын, мунай зат, нефти таасир этти. Мисалга алсак, өткөн кылымдагы эң күчтүү мамлекеттердин бири Советтер Союзу деген ири мамлекет эле. Ал баарыбыздын мамлекетибиз болчу. Мына ошол мамлекеттин бир кезде 60-70, 80-ci жылдары Леонид Ильич Брежнев башкарып турган учурда мына ошол нефтинин баасы болуп көрбөгөндөй өскөндүгү белгилүү. Ошол кезде Советтер Союзунун экономикасы дагы ушул негизги пайдасы нефти мунай заттан болгондуктан дүркүрөп өсүп өнүккөн. Анын башка тармактары дагы ушул нефтинин таасири менен алдыга кадам таштай баштаган. Анан мына ошол нефтинин баасы кескин түрдө түшүп кеткен дагы Советтер Союзунун экономикасына өтө чоң залал келтирген. Албетте башка факторлор дагы ойноп кетти, бирок негизги фактордун бири катары мына ушул нерсе эң ири мамлекеттин жок болуп чачырап кетишине алып келди. Бүгүнкү күндө дагы мына ошол нефтинин баасы бир топ эле чоң саясатка айланып жаткандыгы да белгилүү. Бүгүнкү күндө ар түрдүү аракеттер жүрүп жатат. Анын ичинде балким ушул нефтиге гана байланып отурбай башка маселеге дагы көңүл бурушубуз деген бир топ проблемаларды жаратууда. Эмесе сөзүбүздү нефтинин баасына андагы аракеттерге байланышкан сюжетибиз менен улайлы. Кийинки кезде мунай заттын баасын көтөрүү аракеттери кичине кичине натыйжа бергени менен баары бир акыбалды оңдой албай жатат. ОПЕК деп аталган уюм ушул жыл эле бир нече жолу чогулду. Бирок ар бир өлкө өз кызыкчылыгын коргоп туруп алгандыгы мунай зат казып алууну кескин кыскартууга жол бербей жатат. Буга аналитиктердин айтымына караганда бир канча фактор себепкер болууда. Биринчиси эң негизги нефт өндүрүүчүлөр Россия менен Сауд Аравиясы өндүрүштү кыскартуу боюнча бир пикирге келе албай жатат. Экинчиден эмбарго алынгандан кийин дүйнөлүк рынокко чыккан Иран кыскартуу жөнүндө сөздү уккусу да келбей жатат. Дагы бир негизги себеп ОПЕКтин баш катчысы Мухаммед Баркиндонун айтымына караганда дүйнөлүк нефти сактоочу жайлар толуп ташып турат. Анда 3 миллиард баррелден ашуун мунай зат сакталып турат. Венесуэланын нефт өндүрүү министри Эулохия Дель Пинонун эсептөөсү боюнча, эгерде сүйлөшүүлөр натыйжа бербесе, бир баррелдин баасы 20 АКШ доллардан да төмөн түшүп кетүүсү мүмкүн. Анда далай өлкөнүн экономикасына өтө чоң доо кетет. Айрым өлкөлөр, анын ичинде Россия, нефт инъекциясынан чыгып кетүү аракетинде көрүүдө. Урматтуу теле көрүүчү, мына биз Индия деген өлкөнүн атын укканда эле көз алдыбызга эмне элестетиши мүмкүн? Өзгөчө болуп мен курактуу, менден улуураак адамдар албетте бир кезде абдан мындай кооздук менен тартылган Индиянын кинолорун жана андагы эң мыкты аткарылган ырды элестетиши бул туруп турган факт. Анткени бир далайыбыз керек болсо мына ошол ырларды дагы кез-кезде аткарып жүргөндүгүбүз дагы белгилүү. Андан сырткары биз ушул Индия жөнүндө анча мынча окугандар, изилдегендер эмнени билчү элек? Индиянын калкынын абдан көп экендигин, өтө тездик менен өсүп бараткандыгын, ал эми мунушунун баардыгы чоң-чоң проблемаларды жаратып, Индиянын өкүн экономикасы оор акыбалда тургандыгын дагы билчүбүз. Бүгүнкү күндө Индия мамлекетинде акыбал кандай болууда? Мына мен акыркы эле маалыматтарга таянсам, мына Кытай өлкөсүнөн кийинки эле эң катуу өсүп өнүгүп жаткан Индия деп билинүүдө. Анткени Индияда илимий техникалык прогресс алдыга кетти. Халкынын көпчүлүгү болбосо дагы бир топ басымдуу бөлүгү билимге ээ болду. Ал эми билим болсо кайсы өлкөнүн болбосун өсүп өнүгүшүнө алып келет. Индияда жеке эле ошол биз билген чай, кездеме сыяктуу тармактары гана эмес, керек болсо мисалга алсак ал түрдүү электроникалык тармагы дагы өсүп өнүгүп жаткандыгын биз билдик. Анан кайсы жетекчи келсе ошол жетекчиге дагы байланыштуу өлкөнүн өнүгүүсү багытталат. Балким ошол жетекчилердин учурунда кээ бир мамлекеттер артка кетет, кээ бир мамлекеттин өсүп өнүгүүсү токтойт, ал эми айрым мамлекеттер болсо дүркүрөп өсүп өнүгүүнүн жолуна түшөт. Чет өлкөлүк айрым бир эксперттердин айтымына караганда бүгүнкү күндөгү Моди
Бул премьер-министри Индиянын, бул Индиянын мыкты жетекчилеринин бири экендигин ачык эле айтып келүүдө. Ал Индия эркиндигин алгандан кийин төрөлгөн эң биринчи жетекчи экендигине басым жасашат. Ал 1950 жылы туулган. Анан ал эң негизгиси экономикада реформа жасоого багыт коюуда, илимий техникалык прогресске өзгөчө көңүл бургандыгын биз жаңы эле айтып өттүк. Мунун баардыгы мына ошол Индиянын экономикасын дүйнөдөгү Америка, Кытайдан кийинки 3-чү орунга чыгышын камсыздады. Бул ички дүң продукция боюнча. Албетте, эгерде жан башын эсептесек, Индиянын бүгүнкү күндөгү калкы, мен жаңы эле ошол эң акыркы маалыматтарды карап келдим, азыр 1,298,000,000 300 миллионго жакын адам жашайт экен жан башын эсептегенде. Албетте, бир топ эле татаал проблемалар бар, бирок Индиянын экономикасы өтө күчтүү өнүгүп жатат. Кийинки убакта Индия менен Кыргызстандын ортосундагы байланыштар бир топ эле өнүгөт. Ал ошосу сыяктуу кийинки убакта абдан таасири күчөп бараткан уюмдарга бирге мүчө болуудабыз. Андан сырткары биздин кызматташтыкты мындан дагы кеңейтип кетүү мүмкүнчүлүгү бар. Бул ошол мүмкүнчүлүктү биз колдон чыгарбай пайдаланышыбыз керек. Индия жакында эле 200-дөн ашуун дүйнөдөгү эң мыкты деп эсептелген Т-90 танкасын Россиядан сатып алды. Бул фактор биринчиден Индия өз коопсуздугуна өтө катуу талап коёрун көрсөтөт. Экинчиден анын экономикасынын кубаты да өсүп бараткандыгынын белгиси. Айрым бир экономисттердин айтымына караганда, Индия экономикалык кубаты жагынан планетадагы 3-чү өлкөгө айланды. Өнүгүп бараткан Кытайдан айырмаланып, анын экономикасы ички керектөөлөргө багытталган. Демек, ага индиялык экономист Прашант Камканын айтымына карата чет жердеги экономикалык кырдаал катуу таасир эте албайт. Борбордук Азия өлкөлөрүнүн ичинен Индия менен Казакстандын ортосунда экономикалык байланыш катуу өсүп жатканы белгилүү. Ошондой эле индиялык адистердин да деңгээли жогорулап баратат. Маселен, АКШнын интернет-компьютердик системасында алар басымдуулук кылат. Индиянын биздин өлкө менен далай жылдан берки байланышы бар. Бирок анын көлөмүн өстүрүү эки өлкөнүн тең талабына жооп бермек. Албетте, биздин планетабызда күн сайын эмне деген гана окуялар, фактылар болууда. Кандай гана уникалдуу мамлекет, өлкөлөр бар. Ал эми биз сиздерге баяндагандар ушу мен баамдаган негизги деп аталган окуялар, фактылар болсо керек. Биз сиздердин биздин программага көңүл коюп кабарлашып тураарыңыздарга зор ишеним артабыз. Анан сиздерге дагы жакшы ийгиликтерди каалоо менен коштошмокчубуз. Саламатта калыңыздар.